Урматтуу жолдош депутаттар, мен төрт жолу депутаттык даражага жеткирген элиме чексиз ыраазымын. Мен түшүнүп турам, ушул ишенимдин 90%ы атым Абсамат Масалиевичтин авторитети ойногон деп адашпаймын. Бир нече жолу депутат болуп иштеп, Жогорку Кеңешти айтылган мынчалык сын пикирлерди уга элекмин. Ага өзүбүздүн ишмердүүлүгүбүздүн, Конституцияга жазылган нормаларды карасак, биздики парламенттик президенттик республика. Бирок эмнегедир биз ушул парламент өзүнүн күчүнү алгысы да келбейт, жоопкерчилик мойнуга алгысы да келбейт. Бул чоң жетишпестик деп айтат элем. Мойнубузга жоопкерчиликти алгыбыз келбейт, үйрөнгөн адаттан ажырабай турабыз. 2 жыл мурда ушул жерде, так ушул трибунадан Бишкек жылыткыч электроборбордун ызы чуулары чыкканда мен сунуш берген элем: келгиле, коалицияны өзгөртүп кетели, СДПК фракцияны оппозиция чыгарып, башкача кылсак. Мен азыр деле кайталап коеюн, бизде бир аз болсо да ишенич пайда болмок эле. Тилекке каршы, ал сунушум колдоо тапкан жокмун. Урматтуу кесиптештер, мына төрага мага таарынып атат, мен ачык эле айтайын. Урматтуу төрага, мен сизге сын пикирлерди, кандай бир ой пикиримди жакшы ниет менен айтчумун. Жогорку Кеңештин төрдүн агасы ушундай пикирлерди жакшы кабыл алган, чычалабай таарынбаган киши төргө жете алат. Ал эми спикер кызматты, сиз азыр спикер кызматты аткарып атасыз. Көпчүлүк депутаттарды мындай кагып туруп, мындай түз мамиле кылбай, кээ бир учурда сиз өкмөткө адвокат сыяктуу коргой баштадыңыз. Бул, мен ойлоп атам, сиздин профессионалдык жетишпестигиңиз. Акырындагы айткан сөзүңүз, эгер ушул жерде кимге жакпаса, кеткиле деген, бул эч качан эч кандай бул парламенттин жетекчилик кызматына дал келбейт. Бул чоң саясий ката деп эсептейм. Бирок андай десек деле, мен ачык айтам, сиздин мүмкүнчүлүгүңүз бар, сиз жашсыз, Дастан Арысбекович. Эгерде жакшы аракет кылсаңыз, көп жакшы нерсеге үйрөнсөңүз болот. Эгерде таарынып туруп, чычалып турсаңыз, анда өспөйсүз. Урматтуу кесиптештер, мыйзам чыгаруу иштери боюнча айтпасам болбойт. Мына өткөн жылдын 6-декабрь айында беш депутаттар шайлоо мыйзамдарга өзгөртүүлөр сунушталган болчу. Эми биз кыскача айтканда, 9% босогону 5%га түшүрүп, жанагы күрөөнү 5 миллиондон 1 миллионго түшүрөлү деген сунуш бердик да. Бирок ал мыйзам долбоору ар кандай шылтоо менен 6 ай кармалып, мына бир күн мурда комитетте каралды. Баарыңыздар билесиздер, колдоо тапкан эмес. Эми мыйзамдын табигаты ушундай: бир мыйзам өтөт, бир мыйзам өтпөйт. Ар бир депутат өзүнүн ыктыяры менен добуш берет, өзүнүн ишеними менен, партиянын кызыкчылыгы менен, башка себептер менен добуш берет. Бул күткөн нерсе. Ошондуктан эгер биз берген мыйзамды ушундай жол менен алып келгенибизде, анда кыйынтыксыз болмок эле. Ал эми мен 20 жылдан бери, мына 15 жыл депутат болуп иштеп жатам, биринчи жолу ушундай арам деп койсом адашпайм, жол менен мыйзамды четке какканды көрө элекмин. Мен өкмөттөн 3 ай, 4 ай корутунду ала албай жүргөндө, ошол эле мезгилде 2 күндө корутунду берген өкмөт, бул ачык эле депутатка жасаган мамиле деп эсептейм да. Ошондой эле экинчи мыйзам долбоорубуз преференциалдык добуш берүү боюнча. Ал абдан мындай чырдуу мыйзам, мен ачык эле айтам, кабыл алыш кыйын. Бирок сунуш катары берген мыйзамды 3 айдан бери өкмөттөн корутунду ала албай жүрдүк, азыр деле жок. Бул, ойлоп атам, мыйзам чыгаруучу тармактагы ишмердүүлүгү абдан төмөн деп айтып атабыз. Ага мен ачык эле айтам, парламенттин жетекчилери талап кылып туруш керек да өкмөттөн. Буга жете албадык. Биз дайындаган өкмөт көз карандысыз болуп калды. Спикерибиз айткандай, лапшаны кулактарыбызга илип жүрүшөт. Өткөн жумада биз отчетту кабыл алдык, депутаттар, Жогорку Кеңеш депутаттары отчетту кабыл алдык. Даярдаган кагаз боюнча турмуш сонун, баары проблемалар чечилген, анча мынча кемчиликтер бар. Бирок сыртка чыксак, турмуш башкача экен да, акыбал оорлошуп баратат. Анан ар кандай жанагындай кыймылдар пайда болуп атат. Ал күткөн нерсе, урматтуу кесиптештер, болот, ушундай табылат. Качан гана, качан оор болгон мезгилде, кыйын болгондо, анан токтотуш кыйын болот аны. Биз отчеттун кызыктай болуп атат, өкмөт өзү берген маалыматында. Эми айтып кетейин, мына премьер министрибиз бекитилип аткан мезгилде айткан: Күздө мен структура, программаны өзгөртүп алып келем деп. Бирок бүгүнкү күнгө чейин Сапар Исаковдун калган мурастыгы менен пайдаланып атат да. Өкмөт алмашылды толугу менен, курамы менен. Туура, мыйзам жол берет: министр эгерде өз ыктыяры менен кетсе, анын ордуна комитеттин макулдугу менен кызматка алса болот, туура. Бирок 100% андай жол менен алмаштырган бул башка нерсенин белгиси деп мен эсептейм да. Андай болбош керек эле. Ошондуктан бүгүн бул өкмөттүн бизде тоготпогон мамилесин мен сезип атам ачык эле. Мен жашырбай эле айтам, айрым учурда коалициялык көпчүлүктө ал чечимди аягында билип калып атат да. Эң кызыктуу, ушул отчет боюнча өздөрү өткөн жылда пландаштырган иштеринин 88 пайызын аткардык деп, бюджеттин киреше боюнча акчасын чогулта албай, саламаттык сактоо системага мыйзамда көрсөтүлгөн каржылоону толук аткара албай, эмнегедир биздин Жогорку Кеңештен канааттандырылсын деген баага жетишти. Мыйзам аткарылбаса, жакшы баа коюп атабыз деген. Бул деле менин пикирим боюнча бул чоң ката деп айтып атам. Ал эми мыйзам чыгаруу аракеттери өкмөт тарабынан, мен айтпай эле коеюн, мына эки мыйзам үлгүсүндө көрсөтүп атам да, мисалында көрсөтүп атам. 4 ай, 3 ай корутунду бере албаган өкмөт бул каяктагы өкмөт болот? Бүгүн биздин өлкөбүз абдан оор акыбалда, аны баарыбыз жакшы түшүнүп атабыз. 1,5 айдан ашык биздин жарандарыбыз күнүмдүк тапкан тамагынан ажырагандан кийин, азыр эми акырындап ордуна келип атат. Миңдеген адамдарыбыз Россияда чек арада топтолуп, посольстводо, Москвада топтолуп, келе албай атат. Мен түшүнүп турам, оор жумуш, өтө оор жумуш, бирок тездетиш керек, маалыматты так бериш керек. Ар кандай учактар көбөйүп атат. Мына аэропортто болгон, биз өкүнө турган бир акыбалга келип калдык. Кандай болсок да, ушул миңдеген, 100 000 адамдар кайтып келет жумушсуз калган. Анан келгенде бизден талап кылат, бийликтен талап кылат: мага ушул жерде ордум каякта, жерим каякта, жумушум каякта деп. Биз жооп бергенге милдеттүү болобуз. Ал эми өкмөт муну аткарыш керек, ал милдети ошондой. Мен айтат элем, карантин жок болуп, азыр элибизге кичине эркиндик берип атабыз. Жакшы, айла жок. Бирок Саламаттык сактоо министрликтен айткандары боюнча, күздө дагы эпидемия болушу мүмкүн, коркунуч бар деп. Ооругандардын саны күн сайын көбөйүп атат да, шашып кеткен жокпузбу? Ар кандай сөздөр, учактар кетип, коронавирус бул калп деп, мына биздин жарандарыбыз Россиядан келип, моюн бербей жатпайбыз деп атат. Ушул акыбалга жеттик. Бул адам аң сезими өзгөрүлгөндүн белгиси. Мамлекет сени 2 жумага бекер жаткызып, дарылап, тамак ашың берем деп атса, жок, жатпайм деп, андан көрө үйгө барам, бекер отурам, туугандар менен учурашам деп. Бул аң сезим өзгөрүлгөндүн белгиси да. Бул жакшы эмес деп айтам. Бул эми баарыбызга чоң бир өкүнө турган табышмак болуп калды да. Менин пикирим, ушул акыбалда коронавируска каршы күрөшкө Жогорку Кеңеш түзмө түз мойнуна алыш керек болчу. Эмнеге биз күтүп атабыз, президент баарын чогултуп тапшырма берсин деп? Андай болбош керек. Биз, парламент, ушул жерде тапшырма беришибиз керек. Кана антикризистик программа? Биз ушул жерде тапшырма бергенбиз: бергиле программаны. Кана программа өкмөттөн? Жок программа андай. Демек, биздин алыбыз жетпегендикти көрүп атат да, көрүнүп атат. Дүйнөдө бир гана мамлекет ушул абдан чоң оору менен ийгиликтүү күрөштү. Бул Кытай мамлекет, биздин кошунабыз, биздин байыркы досубуз. Коммунисттик партия башкарган темир тартип менен, эли түшүнгөн, жакшы түшүнгөн мамиле менен кабыл алган ошондой шарт менен күрөштү. Ал эми башаламандык болгондо, өзүм билендик болгондо, бул ооруну жоготуш кыйыныраак болот деп ойлоп атам да. Ушул оор акыбалга жеткирген бийликтин арасында мен да турам, мен деле жоопкерчилигим бар да. Себеби мен сунуштаган мыйзам долбоору болобу, башка сунуштар болобу, жеткире албадым, талап кылып ишке ашыра албадым. Ошондуктан мен ушундай чечимге келдим: депутаттык мандатты 25-майдан тапшыра турган чечимге келдим. Ушул жаңылык менен сиздер менен бөлүшкүм келди. Жумушта ар кандай болот, айрыкча чыр болгон жерде. Жогорку Кеңеш эң чыр боло турган жер. Ушул жерде ар кандай сөздөр болот, бирөө бири бирибизге катуу сүйлөп коюшубуз мүмкүн, таарынтып коюшубуз мүмкүн. Бирок кандай болсо да, ушул залда болгон чыр ушул залда калыш керек да. 2 мүнөт уруксат берсеңиздер. 2 мүнөт кошкула. Рахмат сиздерге баарыңыздарга. Ушул 4,5 жыл сиздер менен иштеген үчүн мен чоң ыраазычылыкты билдирем. Ар бирөөңүздөр менен сый мамиле сактаганга аракет кылдым. Эгерде кичине менден кетсе, таарынбаңыздар. Уважаемые коллеги, я решил добровольно сдать мандат. Причина проста. Я тоже несу полную ответственность за те проблемы, которые образовались в государстве, поскольку работаю в высшем государственном органе, парламенте. Значит, я не смог убедить вас в решении каких-то проблем. Я не смог убедить правительство в принятии каких-то решений. Исходя из этого, я принимаю решение с 25 мая прекратить полномочия. Еще осталось почти 6 месяцев до полномочий нового парламента. Мне хотелось бы, чтобы работа парламента хоть немного изменилась. И в этом плане я хочу принести извинения своим избирателям, ожидания которых, возможно, я не оправдал, и выразить благодарность соотечественникам за то, что они избрали меня четырежды депутатом парламента. Я готов показывать помощь государству, я готов работать на любой должности, где я могу принести пользу государству. Но в качестве депутата в этом составе я считаю дальнейшее пребывание невозможно. Спасибо вам большое. Не обижайтесь. Народу Кыргызстана процветания. А мы должны жить дальше, работать. Благодарю за внимание. Рахмат, Исхак Абсаматович. Урматтуу депутаттар, Исхак Абсаматовичтин баяндамасын, кайрылуусун уктуңуздар. Бүгүн ал кишинин да туулган күнү, юбилей. Ошондуктан сиздердин атыңыздардан, өзүмдүн атымдан Исхак Абсаматовичке ден соолук, ийгиликтерди каалап кетүүгө уруксат этиңиздер. Исхак Абсаматович, эми арине баардыгыбыз эл тарабынан шайланып келген депутаттарбыз, эл өкүлдөрүбүз. Бул жерде алтынчы чакырылыштын депутаттары ушул залда, ушул трибунада эл үчүн, мамлекет үчүн деп көп тартыштыктар болду, көп суроолор болду. Бирок мен ойлоймун, бул алтынчы чакырылыштын кандай иштешине, кандай иш алып барды, мамлекет үчүн эмне кызмат кылды, кандай мыйзамдарды кабыл алынды, кандай саясий чечимдерди кабыл алды, буну эл өзү баа берет, тарых көрсөтөт. Ошондуктан, Исхак Абсаматович, өзүңүз да айтып кеттиңиз, убакыт көрсөтөт деп. Анын ичинде сиз мына 25-майда мандатымды тапшырып кетип жатам дедиңиз. Мен мындан кийин да сизге, эгерде ишиңизге ийгилик каалаймын, ошентип кетип атсаңыз, сизге ден соолук каалаймын. Ушул улуу орозо, Рамазан айында, албетте, кечиримдүү бололу. Сизден кетсе, биз кечирели, бизден кетсе, бизди сиз кечириңиз анда. Ошондуктан улуу орозо, Рамазан айында кечиримдүүлүк болгон бул баардыгыбызга бул жакшы нерсе, жакшы адет деп мен айткым келет. Ийгилик каалайм сизге, рахмат.